Мен болсо сустав боюнча кеттим да. Буттарым, колдорум баары жаш кезимде, бала кезимде эле ооручу. Анан эле менин сиңдим ушул жака келип кетип калыптыр. Мен биринчи айтканда мен ишенбей келбей койгом. Анан кийин аябай түнү менен сыздап ооруйт десе, аябай ооруйт. Эмне кылам, майлардын баарын сыйпайм, маздардын баарын сыйпадым, укол деле алдым. Анан такыр болбой койгондо аябай айла кеткени, анан бияка келдим. Анан чынында бул компания аябай жакшы экен. Мен эле ошондо агыны алып ичтим, бир 20 күн ичтим. Андан кийин артромаринди ичтим. Азыр мен жакшымын. Азыр хлораминол, спирулинаны дагы ичип атам. Азыркы тапта мобу эме Джастера менен карелинди ичип атам. Уже бүтүп калды да дагы, бирок баарын тең ичиш керек экен. Суставтар оорубайт, баарына таасир этип, мындай чачыбыз түшөт, көзүбүз ооруйт. Менин көзүмө да таасир этип атат да. Көздөн кадимкидей мындай кумдар чыгып атат. Мен эметимчечи, и анан жаштар чыгып атат да, чыгарып атат. Менин көзүм жакшы эле болуп калды, мындай ачылган сыяктуу болуп, эметимчи ооруп калганда аябай жакшы. Еще калган ооруган жерлеримди баары чын. Канча ичтиңиз? Мен уже 1,5 ай тиги эмени ичтим, могу менен, тиги абы менен артромаринди ичтим. Анан андан кийин бул эме Джастераны ичип атам. Андан кийин бул хлорелланы кошуп эле ичип атам, 200, 300дөн алып алып элечи. Булар аябай пайдалуу экен. Мисалы, мен оорубай калдым десем болот да. Мурун аксып, таяк таянып калган болчумун, азыр жакшы. Общий ичкениңиз канча болду? 4 ай болду. 4 айда сонун результат. Бала берди.